Салам, достор! Бүгүнкү күндө биз Москва шаарында, особенно биздин жердештерибиз, баардыгыбыз акча тапканы, жумуш менен иштегени келгенбиз. Анын ичинде азыркы учурда көпчүлүктү коркуткан коронавирус деген ар кандай жаман сөздөр таркап, көпчүлүк адамдар аябай стресс, депрессияда жүрөт. Бүгүнкү күндө вот Forever компаниясында моундай витаминдерди сунуштайбыз, потому что бул компанияда мен иштегениме 4 жыл болду. 4 жылдын ичинде давлениядан, печень, гепатит боюнча, сахарный диабет боюнча аябай жаман оорулардан ушул благодаря биздин витаминдерге аябай жакшы результаттарыбыз бар. Азыркы учурда кантип биз грипп болбошубуз керек? Аябай көпчүлүк ушул суроолор боюнча берип атат. Бүгүнкү күндө вот каждый день эртең менен туруп, могу желтый банкадагы алояны 50 миллиграммдан ач карынга ичебиз. Анын артынан вот менин эң сүйүктүү витаминим пчелиный прополис деген, бул природный антибиотик болуп эсептелет. Бул прополис дегенди негизи чечмелесек, про деген город, полис деген уже защита. Прополис бул бүгүнкү күндө природный антибиотик. Особенно бул витаминди биз көп учурда дыхательный путь боюнча ооругандар, вот бронхит, астма, аллергия, ларингит, гайморит, ангина, ошондой ооруларга буну шимип жесек, анда аябай баардык ички организмдеги вирустарды тазалайт. Особенно кимдин ашказанында вот гастрит, язва жана ар кандай оорулар менен ооруган адамдар бул пчелиный прополисти шимип жесе, анда аябай сонун вот вирустарды тазалайт, иммунитетти көтөрөт, шамалдагандарды чыгарат. Ошондой эле бүгүнкү күндө биздин организмге эң эле самый необходимый, вот эң керектүү витамин абсорбент С. С витамин биздин организмде вот аябай көптөгөн ролду аткарат. Если каждый день биз тишибизди жууганда, то есть тиштерибиз канаса, значит, бизге С витамин жетишпей атат. А если биз каждый день тердесек, допустим, чуркаганда или катуу чүчкүрсөк, бүгүнкү күндө вот метродо кетип атканда аябай чүчкүргөн адамдар көп көрүп атабыз. И буларды особенно С витамин ичкенге предлагать этем. Особенно биздин витаминдерде вот кошер сертификаттары бар. Бул деген аябай көп нерсени, көп маанини түшүндүрөт, потому что на самом деле бул сертификаттар биздин организмге пайдалуу экенин далилдеп турат. Поэтому баардыгыңыздар оорубаңыздар, ден соолукта болуңуздар. Биздин компанияга келип, дагы кеңири маалыматтарды алып кетсеңиздер болот.